Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Могу экрандагы ургачы торпок кунажындар сатылат, достор. Мына, бүгүн 19 ноябрь 2025 жыл, Чүй облусу, Бишкек шаары, Ленинский айылындабыз, достор. Мына, биз азыр видеонун жүрүшүндө толук маалымат берип өтөбүз. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар, достор. Мына, бул жагы эркек торпоктор экен, аякта аралаш, а аякта ургачылар, достор. Мына, көрүңүздөр. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Жакшы. Так, буларды сатыкка чыгардыңыздар. Бул жерде канча баш общий, эркек, ургач аралашканда? 90 баш. 90 баш э. Мынакей, достор, общий 90 баш мондай болгон уйлар, торпок кунажындар экен. Жакшы, бул жерде эң жашы могу наркы жакта жүргөндөр, мына. Ооба. Ошолор канча айлыктар? 4. Жүрүңүз, мындай басалы. 3-4 айлык. 3-4 айлыктар э. Булар эркектер, ургачы. Бул жерде эркеги жок окшойт э бул жагында? Бул жакта эркеги жок. Бул жакта эркеги жок дейт, достор. Мына, эң жаштары мондай экен, мына. Энелери менен булар. А, энелери мененби? Ооба. Кайсы болуп калат энелер? Ушунун ичиндегилерби? Өзүнчө, ооба, мына биякта. Могу уйлар экен э арасында. Эң жашы 4 айлык. А могу чоң уйлар канчан тууган уйлар булар? Үчтү тууган уйлар. Эки, үчтү тууган уйлар э. Ичинде дагы бооз. А, еще боозу булар. Мынакей, достор, мына, курсагы түшүп, мына, көрүнүп турат. Мына, көчүктөр чоңой. Жакшы. Так, канча баш мондай жаш торпоктор? Мындайлардан 20 баш. 20 баш бар э. Мына, көрдүңүздөрбү? Ургачысы канча, эркеги канча баш? Ургачысы 20 баш бар мындайлардан. Жаш Буларды торпоктор. эгер отдельно алам десек, круг кылып беребиз. 20 баш э. Мына, а эркектерин аркы жагында? Эркектер наркы жагында. Мындай жаштардан жок окшойт э эркектер? Жок. Жакшы. А мондай кунажындарчы, могулар? Булар кунажындар, булар бооз. Бооз, биринчиси. Биринчи тууптар. Мындай болгон бооз. Булардын эми породасы кандай, эмне деген породалар? Булар ошо симментал, белоголовый менен аралашкандар. Мынакей, достор, казахский белоголовый менен симментал аралаш породасындагы момундай болгон уй, кунажын, ургачы торпок, эркек торпоктор, достор. Мына, көрдүңүздөр. Булар каяктан келген уйлар? Россия, Горный Алтайдан келген. Горный Алтайдан келиптир, достор. Мына, Россиядан. Мына, көрдүңүздөр, арасында момундай болгон бочкообразный момундай болгон торпоктор. Эң жашы эле могул экен, мисалы, энеси менен. Булар негизи саалбайт, эм эле жүрөт да булар э. Эми эле. Мынакей, достор, жакшы. Булардын эми баасын айтыңызчы, баасы канчадан? Баасы 65тен өйдө башталат. Так, 65тен өйдө. Кичине торпоктор канчадан ошо? Ушул торпокторду желательно энеси менен сатсак. Эне бала кылып сатылат э булар. Алардын баасы канчага чейин болот? Мисалы, 65тиктер кайсылар, могуларбы же наркы кайсылар? 65тиктер. 65тиктер. Наркылар. Могу кашынып аткандар э. Мынакей, могу кашынып аткандар 65. Ошолордун эми примерно жашы кандай? 1 жаш. 1 жаштыктар э, ургачылар. Мынакей, могу кашынып аткан 1 жаш дейт, мына, ургач. Булар негизи кача эле беришет а булар? А могу торпокторчу, мисалы, 1 жашка чейинкилер? Булар 70тен. Мына, муну көрдүңүздөр, тоголок, семиз, эт багытындагы экен. Негизи азыр кышка булар жемге кире турган экен. Эти аз, жукараак мондай болгон. Көрдүңүздөрбү, бооздор тууйт. А мондай бооз уйларчы, мисалы, биринчи туут, наркы музоосу менен уйларчы, музоосу менен? Бооз кунажындар 100дөн башталат. 100дөн башталат э бул кунажында? Чоң сыйырлар торпоктор менен 160, 170. Чоң уйлар торпогу менен ошондо 160, 170. Мисалы, могул чоң уй, бул где то бирди тууган окшойт э булар? Ооба. Ичинде экинчиси бооз. Экинчиси ичинде бооз эми монда. Булар канча айлык бооз эми булар? Торпоктору 4-5 айлык болсо, 4 айлык бооз бар да. 4 айлык болуп калган, а, уже? 3-4 айлык болуп калган. 3-4 айлык. Негизи булар саалбайт. Жок, саалбайт. Кунажындар бар, жакын боозтор. Кайсы, мына бизди карап турганбы? Ооба, 2 айдын ичинде туй. Ооба, кунажындар. Биринчи туутта. Биринчи туут. Булардын баасы канчадан болот? Баасы 115. 115. Чоң. Мынакей, достор. Так, бул жерде общий кругка негизи кем болот, жакшы эле. Анан бөлүп алганга азыр айтылган эле цена да. Ооба, бөлүп. Же анан да кеми болобу? Бөлүп алганга. Мисалы, торпокторду тандап алам дейт, 10 баш алам. Набор болгондо баа 70 болот. Баа 70 көтөрүлөт, э? Ооба. Жакшы, мунун баарына мисалы эми күчү жетпегендер бар да, мисалы, беш баш алам дейт же болбосо 10 баш алам деп сурагандар болот ондойлор. Ошондойлорго баа кичине кем болобу, жокпу? Болот. Болот, э? Торпокторду беш баш минимум. Минимально беш баш сатылат моундайлар. Буларды бир экиден алып кете берсе болот, чоң. Чоң кунажындар могуда бирден экиден сатылат, а, булар, э? Мына, мондай болгон уйлар. Көрдүңүздөрбү? А могулар минимально беш баш сатылат дейт, достор, мына. Мондай болгон. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Булар эми ургачылар болду, достор. Наркы эркектер жагына өтөйүк да. Ар жакта да уйлар да бар окшойт, а? Олар эркек торпок аралашып турган. Сатылбайт алар. А, булар сатылбайбы? Калат. Бул эркек торпоктор калат булар. Жок, бул уйлар калат. А, уйлар калат. А эркек сатылат. торпоктор сатылат, а, могулар. Булардын жаштары кандай болуп калды могулар? Булардын 8-9 айлыктар, анан экөө бар 1,5 жаштык. 8-9 айлык, анан экөө 1,5 жаш чоң букалар бар экен. Онун жүнүнү көрдүңүздөрбү? Андай болгон. Мына, достор, могу эркек торпоктор. Бул жерде кайсысы наркы окшойт, а, буштагы? Наркы 1,5 жаш, а мынау. Бул полторашка, булар букалар. Ооба. А калгандары булар эми точно канча айлыктар эми? Же 1 жаштар? 7-8 айлыктар. 7-8 айлык эркек торпоктор, а, баары? Ооба, подсосный булар. Подсосный деп коет. Көрдүңүздөрбү? Жакшы, так, могу эки чоң бука канчадан наркы? Могу чекедеги менен наркы бурчтагы. 130. Жак кара. Атабыз. 130дан. Экөө чоңдор, а? Ооба. А могу кичинелерчи? Буларды круг 100дөн деп атабыз. Круг 100дөн. Бул жерде канча баш бука бар азыр? Общий. Бул жерде 18 баш бар. 18 баш дейт, достор, мына. Мындай болгон, сүткө тойгондор. 18 баштын буканын баасы канчадан дедиңиз булар? 100дөн. Булар 100дөн. Булар бөлүнүп сатылабы, сатылбайбы? Жок, булар букалар бөлүнүп сатылбайт. 18 баш круг сатылат. Ооба. 10 баш дагы сатылбайт. 10 баш сатылат, мына эки чоң отдельно сатылат. Эки чоң отдельно, могу бирөө, анан могу экинчиси. Экөө отдельно сатылат дейт. Арасында бир уй дагы жүрөт, а, могу. Ооба, кунаж. Кунаж, могу экөө сатылбайт, а, бул менен могу. Ооба. Калгандар могу букалар сатылат экен, достор, мына. Жакшы. Эми бизди Баткенден же болбосо Көл Ош, Жалал Абадтан көрүп атат да. Таластан. Ошол жактарга доставканы кандай уюштура аласыздарбы, уюштура албайсызбы? Бизде тааныш машинелер бар, алып кете тургандар. Төлөп түшүрүп алат, биз жүктөп берип коебуз. Машинени таап, доставканы уюштурат экенсиздер анда. Жолго документин да жасайбыз. Документин да жасап беребиз дейт, достор, мына. Өзүңүздөр төлөп түшүрүп аласыздар. Жол киресин сүйлөшүп бересиздер, а? Ооба, сүйлөшүп беребиз. Жакшы. Булардын эми жеп ичи, баягы ден соолугу кандай дегендей, баягысы берилди да, полный. Эмне деп коет, укол дарысы. Ооба, ден соолуктары жакшы, бүт. Таза. Таза. Мына. Жештери жакшы. Жеп ичи жакшы. Укол дарылары бериптир, мына, достор. Мындай болгон эркек торпоктор, достор. Жакшы. Так, мен номерди калтырам, достор, эми. Толук маалыматты, мен сурабаган суроолорду берсеңиздер болот чалып. Биз видеону аяктайбыз. Сиздер лайкты басып колдоңуздар только. Каналга катталганды унутпаңыздар. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48, бул меники. Ээсинин номерин экранга жазып коебуз.